Үчүнчүдө басыпты. Кыргыздын сыймыгы, кыргыздын чыныгы палбаны деп ишин айтат. Бир саат турду окшойт жаныбар. Керим, келсең, Керим. Кел, ременден Үзөңгө салың, салың. Бул братан газда берип. Эй, палбандар, келгилем. Атты коюп коюң. Достук, жетеле сен. Достук аке, жакшы жетелейсиз экен. Жанын айдады. Жетелештен билиш керек. Манас. Кел, Манас. Машинени аласың, бир жакшы жүрөктөн чыккан батаны бересиң. Кел. Кайрадан эле Манас Ниязов болду. Сорун кут болсун, жигит. Жигиттикти билдирдиң. Үчүнчү жолдо алып чыктың. Молодец, красавчик. Биз сен менен сыймыктанабыз. Кел, бата кылабыз. Омин. Мына той аябай жакшы өттү, ака. Жакшы каалоо айтылды, ошолор түздүйсүн. Ушинтип үркүткүндөрүн көрүп суктандык. Анан ынтымак десең, ушу ынтымак артып, ушинтип тойлорду кылып, ушинтип кыргыздын тукура оюндарын өндүрүп, өстүрүп жүргөн керек, э. Бердим улаа кандай? Амин. Манас молодец, таза чабылат экен, эч нерсе жок экен деп, мына ушундай таза чабып жүрө бергиле.